بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. اعلم أنه إذا حق دخول النار على طوائف من المؤمنين، فإن الله تعالى بفضله يقبل فيهم شفاعة الأنبياء والصديقين، بل شفاعة العلماء والصالحين. Ошол дозохтун үстүндөгү көпүрүүдөн адамдар өткөндөн кийин кээ бирлери дозокко түшүп кетиши мүмкүнчүлүгү бар. Ошондо Аллах Таала өз рахматы менен кээ бирлерди дозохтон куткарып алыш үчүн пайгамбарларга шапаат берет. Сыддыктарга, балки алымдарга, салих, таквалуу адамдарга да шапаат берет. Ар кимиси ошо амалга жараса шапааты болот. Пайгамбарлар каалаганча шапаат кылат, анан шейиттер шапаат кылат, аалымдар шапаат кылат, ибадатчыл таза адамдар шапаат кылып, тааныш билиш, тууган уругу барбы, дозокто түшүп калган болсо, ошолордун тарабына алып, Аллах Тааладан суранып, чыгарып алышы мүмкүнчүлүгү бар. Ошондой мүмкүнчүлүк берилет. وكل من له عند الله تعالى جاه وحسن معاملة فإن له شفاعة في أهله. Ал жерде ар кандай адам болбосун, Аллах Таалага ибадат менен, таквалуулук менен, жакшы мамиле мүнөздүүлүк менен жакындаган болсо, ошолорго Аллах Таала шапаат берет. Ал адам кааласа үй бүлөсүн шапаат кылат, кааласа тууган уругун шапаат кылат, кааласа жоро досторун шапаат кылат, Аллах Таала шапаат бергенден кийин. Ошондуктан ар бир адам кыямат күнү ошондой шапаат укугун алышка аракет кылыш керек. Бул шапаат укугу ар бир адамга эле берилет иншалла. Таза жүрсө, ибадат менен жүрсө, соо менен жүрсө, ар бир адамга Аллах Таала шапаат укугуну берет. Кээ бирөөлөргө бирөө берсе, кээ бирлерге 10 берет, кээ бирлерге 100 берет, амалга жараша. Анан ошо дозокту карап, кимди кааласа шапаат кылып, Аллах Тааладан суранып, алып чыгып алышына мүмкүнчүлүк берилет. Вазалика биан ла тахқиранна адамиян аслан. Ошондуктан биз эч бир адамды кемситпейлик, эч бир адамды кордобойлук. Бул адам кичинекей экен, бул адам кедей экен, бул адам оорулуу экен, бул адам эч бир көркү жок экен, бомош экен деп бирөөдү кордобойлук. Себеби мүмкүн ошол адам Аллах Тааланын астында жакыныраак адам болот дагы, ошого да Аллах Таала шапаат берип, ошонун шапаатына биз муктаж болуп калышыбыз мүмкүнчүлүгү бар. Ошол себептен эч бир адамды кемситпестен, тескерисинче канчалык кем адам болсо да өзүбүздү андан кемирээк билип, андан ылдыйраак кылып жүрүшүбүз керек экен. قال صلى الله عليه وسلم: أوتيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, мага Аллах Таала 5 касиет берген. Бул 5 касиетти эч бир менден мурдагы өткөн пайгамбарларга берген эмес. Биринчиси нусирту бир ру'б. Эгер мусулмандар менен кафирлар согуш болуп кала турган болсо, ошол кафирларга мусулмандар согушканы жөнөгөндө бир айлык жол калганда эле кафирлардын жүрөктөрүнө коркуу түшүп, өздөрүн өздөрү жеңилип калат эле дейт. Биринчи ушул касиет. Экинчиси ганимет, олжо малдар. Ошол кафирларды эгер жеңип ала турган болсо, ошолордон түшкөн олжо малды мусулмандар топтоп алып келип, өздөрү иштетет эле. А мурдагы пайгамбарларга алал болгон эмес олжо мал. Топтоп алып күйгүзүп салат эле. Үчүнчүсү мечит, жер жүзү бардыгы бизге мечит. Топурагы таза. Намаздын убактысы каерде болсо, тоодо болобу, чөлдө болобу, окуй беребиз. А мурдагы пайгамбарлар Мечитке барып окуса, намаз дурус болот эле, башка жерде намаз окуган дурус болбойт эле. Анан топурагы таза, суу таппай калсак, топуракка таяммум кылып намаз окуй беребиз. А мурдагылар болсо сөзсүз суу таап таарат алыш керек эле. Бешинчиси, мага Аллах Таала шапаат берген. Ар бир пайгамбарды өз кавмына хас берилген. Кыргыздан кыргызга, тажиктен тажикке, өзбектен өзбекке дегендей, ар бир коомдун, улуттун өзүнө пайгамбар болгон. А биздин пайгамбар болсо, жалпы дүйнө жүзүгө кандай улут болбосун, кандай адам болбосун, баардыгына мен жалпы пайгамбармын дейт. Мына ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ушул мага беш касиет берилген. Ошолордун эң бир күчтүүсү шапаат кылуу. Мен үммөттөрүмдү иншалла баарын шапаат кылып аламын деди. قال أبو هريرة رضي الله عنه: أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع عليه زراع فكانت تعجبه فنحش منها نحشة. Абу Хурайра разияллаху анху айтат. Бир жерде отурганыбызда бир ушундай койдун эти келип, шорпосу менен келип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам анан ошол колдун этини берилди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дайым ошо колдун этини жейт эле. Ошону бир тиштеп туруп, анан кийин айтты: мен кыямат күнү эң бир мурда пайгамбарлардан да улуусу мен боломун деди. Билесиңер эмне себептен? Себеби Аллах Таала Адам атабыздан бери жаралган адамдарды, кыямат күнгө чейин канча адам жаралган болсо, ошолордун баардыгын бир жерге топтойт. Ошол жерде отуруп, адамдар отура берип, күтүп отура берип, эмне иш болот экен, эмне болот экен деп, сабырлары түгөп, курсактары ачып, чарчап, аарып, чарчап калышат. Үстүлөрдөн күн тийип турат, терлеп, аябай кыйналып, кайгырып, капаланып кетишет. Акыры сабырлары түгөгөндөн кийин адамдар бири бириге сөз кылып, анан сүйлөшүп калышат. Көрүп отурасыңар, мына канча күндөн бери ушул жерде отурабыз, аябай кыйналып атабыз, күн күйгүзүп баратат, денебиздеги суу тер болуп чыгып кетти, терибиз сөөктөргө жабышып калды. Эми макул көрсөңөр, бир пайгамбарга барып, бир жалынып жалбарып суранып көрсөк дешет. Анан биринчи Адам атабызга барайлык деп Адам атабызга барышат. Барып айтышат: анта абул башар, халакакаллаху таала бияди ва нафаха фика мин рухихи. Сиз бүт адам затынын атасы болосуз. Аллах Таала сизди кудурет колу менен жаратты. Денеңизге өз рухудан үйлөп киргизди. Периштелерди кала берсе, ошондой улуу периштелер сизге сажда кылды. Ошол себептен Аллах Тааланын астында ушунчалык сиздин кадыр паркыңыз бар. Эми бизди шапаат кылың. Көрүп отурасыз, ушундай кыйынчылык башыбызга түшүп атат. Сабырыбыз бүттү, түгөндү. Келип Аллах Тааланын астына барып шапаат кылың, бизди сураның дегенде Адам атабыз айтат: Аллах Таала кад газибал яума газабан лам ягзаб каблаху мисла. Аллах Таала бүгүн аябай ачууланып отурат. Ушул убакка чейин эч мындай ачууланганын көргөн жок элем. Бүгүн өтө эле ачууланып отурат. Ошондуктан мен Аллах Тааланын ачуунан коркуп атам. Дагы бир себеби, Аллах Таала мени бейишке киргизгенден кийин ушул буудай дарагыдан жебегин дегенде мен жеп койгонмун, күнөө кылып койгонмун. Ошол себептен мен өзүм кутула алар бекенмин, өзүм кандай болот экенмин деп өзүмдү өзүм ойлоп отурам. Силерди мен кам шапаат кылат элем деди. Силер андан көрө башка пайгамбарга баргыла. Мына Нух алейхиссаламга баргыла. Ошол шафаат кылыш мүмкүнчүлүгү бар дейт. Адамдар топ-топ Нух алейхиссаламга барышат. Айтышат: я Нух, анта аввалу русул ила ахлил арз. Сиз ошо адамдарга эң бир алгачкы пайгамбар сиз болосуз. Сизди Аллах Таала абдан шакуран деп, эң шүгүр кылуучу бенде деп нам берген. Ошол себептен бизди барып Алла Тааланын астында шапаат кылып бериң, биздин абалыбызды көрүп турасыз го дегенде, Нух алейхисалам айтат: «Азыр көрүп турасыздар Алла Тааланын ачууну, ушундай ачууланып турат, мындай такыр ачууланган жери жок эле. Ошол себептен Алла Таала баардык пайгамбарларга дуба берген дүйнөдө жүргөнүбүздө. Мен ошо дубамды дүйнөдө эле коомумду суу бассын деп дуба кылып каргап, баары коомум суу басып кеткен, башка дубам калган эмес. Ошол себептен мен эми силерге шапаат кыла албаймын, өзүм кандай болот экенмин деп өзүм үчүн ойлонуп отурган убагым», – дейт. «Андан көрө менден башка пайгамбарга, мына Ибраим алейхисаламга баргыла», – дегенде, Ибраим алейхисаламга келишет адамдар топтолуп. «Анта набиюллах ва халилуху мин ахлил арз, ишфа лана иля раббик». Келип: «Сиз Алланын пайгамбарысыз, сиз Алла Тааланын халил досусуз, менин досум деген нам берген сизге Алла Таала. Мына биздин абалыбызды көрүп турасыз, биз кандай абалда отурабыз. Ошол себептен бизди Алла Таалага барып бир шапаат кылып көрүңчү», – деп сураганда, Ибраим алейхисалам да айтат: «Жок, Аллах Таала ушунчалык ачууланып турган убакта мен барып шапаат кыла албаймын. Себеби мен мурда бир үч жолу жалган сөздү сүйлөп койгонмун. Ошо күнөөмдөн коркуп отурам, кандай кутулат экенмин деп өзүм коркуп отурам», – дейт. «Силер кантип шапаат кылат элем?» – дейт. Ал киши да мойнуга албайт. «Башка пайгамбарга баргылачы», – деп. Анан булар Муса алейхисаламга келишет. Муса алейхисаламга келип да ушул акыбалдарыны айтканда: «Сиз Алла Тааланын калимуллах, Алла Таала менен сүйлөшкөн пайгамбарсыз, бизге шапаат кылың. Пайгамбарлардан бир гана сиз Алла Таала менен сүйлөшүп жүргөнсүз. Ошол себептен азыр деле сүйлөшсөңүз, шапаатыңыз өтсө керек», – дегенде, Муса алейхисалам айтат: «Жок, Алла Таала мындай ачууланып турган убагында мен силерди шапаат кыла албаймын. Себеби мен ошо дүйнөдө жүргөнүмдө бир адамды өлтүрүп салганмын, бир кафырды. Алла Тааладан буйрук жок эле. Ошол себептен мен ушул күнөөмдөн кантип кутулат экенмин, өзүмдү ойлоп атамын», – деп мойнуга албайт. «Андан көрө башка пайгамбарга баргыла», – дейт. Иса алейхисаламга келишет. Иса алейхисаламга да ушундай Алла Тааланын астына барып бизди шапаат кылың дегенде, Иса алейхисалам эч кандай шылтоо айта албайт, ушунчалык эле айтат Иса алейхисалам: «Бүгүн Алла Таала ушундай ачууланып турган убакта мен эч кандай ортого түшүп шапаат кыла албаймын», – деп, ал киши да мойнуга албайт. «Андан көрө башка пайгамбарга баргыла», – дегенде, эл бүт баары топтолуп, анан Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алдына келишет. Булар айтышат: «Я Мухаммад, анта расулуллах ва хатамун набийин, гафараллаху ма тақаддама мин замбик ва ма тааххар. Я Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, сиз Алла Тааланын эң бир сүйгөн элчиси болосуз, пайгамбарлардын эң бир акыркы мөөр баскан пайгамбары болосуз. Алла Таала сиздин обалгы, кийинки күнөөлөрүңүздү кечирген. Сиз таптазасыз, сиз эч кандай күнөөңүз жок, балким периштеден да тазасыз. Мына азыр биздин абалыбызды көрүп турасыз, кандай болуп отурабыз. Шуну Алла Тааланын алдыга барып, астына барып бизди шапаат кылып куткарбасаңыз, биз чыдабай кеттик», – дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Жарайт» деп арштын астына келет. Арштын астына келип туруп, башын саждага коет. Башын саждага коюп туруп, саждада туруп, Алла Таала хамддар айтат, санааларды айтат. Эч ким айтпаган, эч ким ойго келбеген өтө күчтүү хамдларды, санааларды айтат. Анан бир убакка чейин башыны көтөрбөй зикир менен турганда, Алла Таала айтат: «Я Мухаммад, ирфа расака сал ту'та вашфа тушаффа». Я Мухаммад, башыңды көтөр эми. Сен максатың неме? Максатың сура, берейин. Шафаат талап кылсаң, шафаатың кабыл кылайын, дейт Алла Таала. Сонда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башын көтөрүп туруп. Уммати, уммати, я Раб. Менин максадым эле, менин тилегим эле ушу үммөтүмдү шафаат кылуусуң дейт. Үммөтүмдү шафаат кылсаң, үммөтүмдү дозоктон куткарсаң болду, мен максатыма жеткен боломун деди. Ошондо Алла Таала айтты: «Я Мухаммад, удхул адхил мин умматика ман ла хисаба алейхим минал бабил айман». Я Мухаммад дейт, сен мейли ушунчалык суранып калыпсың, тилеп калыпсың, мейли, сенин тилегиңди берейин, шапаатыңды кабыл кылайын. Дозокко бар дагы, үммөттөрүңдүн баардыгыны, кимиси сага үммөт болуп жүргөн болсо, үммөттүктү кабыл кылган болсо, сүннөтүңө амал кылган болсо, сенин изиң менен жүргөн болсо, ошолор чыгар дагы, бейишке алып кирип кет дейт. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дозокко барып туруп, ошол үммөттөрүнү албетте тааныйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрүн тааныйт. Ошондо сахабалар: «Сиз үммөттөрүңүздү кандай тааныйсыз?» дегенде, Адам атабыздан бери нечен нечен адамдар, миллиарддеген адамдар бар, ошолордун арасынан бизди кандай тааныйсыз дегенде, мисалы, бир адамда жылкысы болсо, баары капкара болсо, ошолордун арасында бир буттары ак, колдору ак, пешенеси ак жылкысы болсо, ошону тааныйбы деди. Ооба, баардык кара аттардын арасынан өзүнүн атыны таанып ала алат, кашка боло турган болсо деди. Ошондой боло турган болсо, менин үммөттөрүм да ошол жерде буттары ак, колдору ак, жүздөрү ак болот. Таарат насарыдан, тааратта каерге каерин жууп жүргөн болсо, таараттын суу каерге жетип жүргөн болсо, ошо таараттын суу жеткен жер аппапак нурлуу болуп турат. Менин үммөттөрүм ошондой болуп турат. Ошонон таанып, мен силерди дозоктон шапаат кылып алып чыгамын деди. ثم قال: والذي نفسي بيده أن بين مصراعين من مصاريع الجنة كما بين مكة وحمير. Анан пайгамбар салам айтты, ант берип туруп айтты: «Мен ант ичип айтамын», деди. Бейиштин эшиги Мекке менен Химайр деген бир шаар бар, ошол эки шаардын ортосу чалап эшик деди, бейиштин эшиги. Ошол эшиктен толтуруп, мен үммөттөрүмдү алдыма салып, алып чыгып кетемин деди. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол акыретте да бизди шапаат кылып, дозоктон куткарып чыгат экен. Ошондой болгондон кийин, биз ошондой улуу пайгамбарга үмөт кылып калгандыгына, болуп калгандыгыбызга шүгүрлөр кылып, пайгамбарыбызга көптөгөн салаваттарды айтып, пайгамбарыбыздын чызып берген сүннөттөрү менен, жолу менен жүрүшкө биз тийишпиз албетте. Бир киши бейишке кирген адамдардан кыямат күнү дозоктун чекесин өтүп калат экен. Ошондо дозоктун ичинде күйүп аткан адамдардан бирөөсү ошол өтүп калган бейиштик адамга кыйкырып, бакырып, чуркап келет экен алдына. Айтат экен: «Мени билдиңизби, тааныдыңызбы?» десе, «Жок, мен тааныбайм сизди», дейт экен. «Кандай тааныбайсыз? Ошо дүйнөдө жүргөндө бир жерде суусап, кыйналып отурганыңызда менен суу сурадыңыз эле. Мен суу берип, кандырып койдум эле го. Ошол киши мен боломун», деди. Дегенде: «А, болду, болду, тааныдым», дейт. «Андай болсо, мени бир шапаат кылып көрбөйсүзбү Алла Таалага?» дегенде, баягы өтүп аткан бейиштен чыккан киши Алла Тааланын астына барып туруп: «Мага ушу дозоктогу адамдардан бири дүйнөдө кыйналып отурганымда бир урттан суу берип, мени өлүмдөн сактап калган эле. Азыр эми ошол көрүп калып, мени шапаат талап кылып атат. Я Аллахым, ошол кишини дүйнөдө мени кандай суусундуктан, чаңкоолуктан куткарган болсо, дозоктон куткарып койчу», деп Алла Тааладан тилейт экен. Ошондо Алла Таала анын шапаатын кабыл кылып туруп: «Мейли, жарайт, ошончолук сага пайдасы тийген болсо, сен да бүгүн пайдасы тийсин. Бар дагы, колдон карап алып чыгып, бейишке чогуу алып кирип кет», дейт экен. Мына бул шапаат ушул пайгамбарлар, оолиялар, аалымдар, ибадатчылдар, такыбалуулар, баардыгына Алла Таала шапаат берет. Ошондо дозокко тааныш билиштери болуп кала турган болсо, Алла Тааланын берген мүмкүнчүлүгүнө жараша каалаган адамдарына. Үй бүлөсү болобу, тууганы болобу, жора достору болобу, шапаат кылып алып чыгып кетишке Аллах Таала мүмкүнчүлүк берет экен. Ошондуктан биз ошол күнү адамдардын шапаатыга жетип калышыбыз үчүн бул дүйнөдө адамдар баарыбыз бири бирибизди урматтап, сыйлап, кемситпей, кордобой, сылдыңдабай, сый урмат менен жүрө турган болсок, ошондой күндөрдө, иншалла, тааныш билишибиз келип калып, дозоктон шапаат кылып алып чыгып кетишилик мүмкүнчүлүгү берилет экен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул окулган маузаны жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү маузалардан кылып, Аллах Таала ошо кыямат күнү кала берсе ошол шапаат укугуну бере турган бенделердин катарында бизди да шапаат бере турган, шапаат кыла турган бенделерге кошсун. Кайра болбосо ошо шапаат кылып, бизди ошо дозоктон сактап кала турган шапаатчылардын шапаатыга Аллах Таала насип эткизген болсун. Бирахматика я архамар рахимин.